Ушундай агаларыбыз менен сыймыктанабыз. Ошондой эле бул мечиттин ачылышына деп, ушу мечит салынышына да чоң салым кошкон, эң эбегейсиз зор салым кошкон бул Темирдин, ушул өзүнүн огородунан жартысын бөлүп берген Тыналиев Темирдин Төлөгөновичке дагы ушундай ыраазычылык беребиз. Темирдин аке, келиңиз. Темирдин. Анан ушул мечиттин курулушунда дагы аябай тынбай, күн түнү ушул жерде жүгүрүп жүргөн балдардын бири ушул биздин Ашыгалиев Талантбек инибизге дагы ушул айыл өкмөтүнүн жана айылдык кеңештин атынан ыраазычылык билдирип коелу. Алла ыраазы болсун. Билал байке болбосо бүтмөк эмес. Бул киши айылдын мотору, машалла, Алла ыраазы болсун. Кудай Таала мал жаныңызга, малыңызга береке берсин. Анан ушул жерде дагы өзүнүн машинасы менен дагы күн түнү уктабай, ушул өзү дагы машинада кызмат кылып, аябай тынбай жүргөн биздин дагы бир инибиз бар, Дүйшекеев Медербек Сатарович дейт. Абсатарович Дүйшөнбек Медербекке кой. Мынакей, ушундай ыраазычылык айыл өкмөтүнүн жана айылдык кеңештин атынан. Айылдын финансы министри.